Барыңыздарға салам. Дүйнөзүндө коронавирус пандемиясынын кесепетинен улам маска кийүүнүн актуалдуулугу жогорулады. Коомдук жайларда маска кийип, өзүңүздүн жана башкалардын ден соолугунун коопсуздугун камсыздайсыз. Бирок ошол бетқаптарды туура кийүү эрежелерин дагы билип алуу керек. Канча дагы эң эффективдүү, эң натыйжалуу масканы дагы туура эмес кийсеңиз, анда сизге ал пайда бербейт. Анда эмесе биз баштадык. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму элдер көп чогулган жерлерде медициналык эмес кездемеден жасалган маскаларды тагынууга кеңеш берет. Белгилей кетчү нерсе, маскаларды кийүү профилактикалык пакеттин бир бөлүгү болуш керек. Андан тышкары колду тез-тезден жууп, дезинфекциялап жана албетте аралыкты 1 метрден алыс кылып туруш керек. Масканы кийүү COVID-19дан толук коргой албайт. Ал үчүн колдорду тез-тез жууп туруу керек, дезинфекция керек жана албетте аралыкты 1 метрден алыс сактоо керек. Кездемеден жасалган маска. Кездеме маскасын кандайча туура кийүү керектиги жөнүндө кыскача маалымат бере кетейин. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун көрсөтмөлөрүнө караганда, эмне кылууга болот жана эмне кылууга болбойт? Бетқапты алардан мурда колуңузду таза жууп, дезинфекция кылуу керек. Бетқаптын сынгандыгын жана бузулгандыгын текшерип алыңыз. Бетқаптын четтери тыкыс тургандай кылып кийиңиз. Бетқап оозду, мурунду жана ээкти жаап турушу керек. Бетқап кийип жатканда колуңуз менен тийбеңиз. Бетқапты чечкенде дагы ошондой эле колду жууп, дезинфекциялоо керек. Бетқапты кулак илгичтери менен чечип алыңыз. Беттен алып салыңыз. Эгерде маска кургак болсо жана сиз аны дагы колдоно турган болсоңуз, анда аны таза жабык баштыкка салыңыз. Кулактын илмектеринен дагы чыгарып алыңыз. Мындай кездемеден жасалган беткаптарды күнүнө 60 градус температурада жууп туруу сунушталат. Аларды кантип туура кийүү тууралуу мен силерге маалымат бердим. Азыр болсо башка маскалар жөнүндө кеп кылабыз. Бир жолу колдонулуучу медициналык маска. Эң жөнөкөй жана кеңири тараган вариант бир жолку 3 катмардуу медициналык маска. Медициналык хирургиялык бетқапты колдонуу сунушталат. 60 жаштан жогору адамдар, өнөкөт оорулардан жапа чеккен адамдар, ден соолугу начар адамдар жана үй бүлөнүн оорулуу мүчөсүнө кам көргөн адам. Эсиңиздерде болсо, мындай маскаларды эртеден кечке кийүүгө болбойт. Ошондуктан жаныңызда 2-3 даана болуш керек. Бир жолу колдонулуучу масканы колдонгондон кийин аны целлофан баштыкка салып, тыккан жол менен алып салуу керек. Эскертүү: мындай беткаптарды эч качан жууп анан кайра колдонууга болбойт. Ал эми ден соолукту чыңдаган адистер үчүн төмөндөгү беткаптар сунушталат. Респиратор FFP2. Коргоо даражасы боюнча кийинки орунда FFP2 белгиси бар маска турат. 95 белгиси респиратор 95% бөлүкчөлөрдөн коргойт дегенди билдирет. FFP3 коргоо даражасы бар респиратор. Бул респиратор 99%га чейинки кирлердин баарын чыпкалап, дем алуу системасын коргойт. Жана мурунку FFP2ге караганда коргоо системасын жакшы аткарат. Ошондуктан аны көбүнчө медициналык кызматкерлер колдонушат. Респиратор бетке жакшы туура келет. Ыңгайлуу 4 чекиттүү чыңалуу тутуму жана ошондой эле курду бекитүү менен жабдылган. Бул беткапты SARS-CoV-2 менен ооругандарга процедуралар учурунда тагынуу сунушталат. Өзүңүздү коргоонун эң эффективдүү жолу бул экраны бар респиратор. Бул дем алуу органдарын гана эмес, көзүңүздүн былжыр челин дагы коргогон респиратор. Белгилүү болгондой, кокустан колуңуз менен көзүңүзгө тийип алсаңыз, коронавирус жугушу мүмкүн. Тилекке каршы мындай респираторлор адатта кымбатка турат, анткени алмаштырылуучу чыпкалары менен кошо берилет. Бюджеттик, бирок натыйжалуу коргоону алуу үчүн сиз мындай экранын сатып алсаңыз болот. Бул респиратор адамдын жүзүн толугу менен каптайт жана бөлмөдө иштеги ыңгайлуу. Эмнеге дегенде, эшке чыкканда сууктан бууланып көрүүгө тоскоолдук болушу мүмкүн. Жогоруда айткандай, бул респиратор бардык жерлерди сактайт, көздү, өпкөнү дегендей жана бул респиратордун ичинен каалаган маскаңызды кийип алсаңыз болот. Жана эми колуңуз менен бетиңизге тийбейсиз да. Ден соолугуңузга коркунуч келтирбеңиз, анткени андай маскалар стандартка жооп бербейт. Адатта мындай учурларда өзүңүзгө пайда келтирем деп тескерисинче зыян келтирип алышыңыз мүмкүн. Ошондой эле мен үйдөн маска тагынып жасагандарга кайрылгым келет. Урматтуу туугандар, андай кылбаңыздар. Андай маскалар стандартка туура келбейт. Сиз өзүңүзгө жакшы кылам деп тескерисинче зыян келтирип алышыңыз мүмкүн. Ошондуктан талаптарга жооп берген маскаларды колдонгула. Бүгүн биз сатып ала турган 5 беткапты карап чыктык. Албетте, ар биринин оң жана терс жактары бар. Ошондуктан тандоого олуттуу мамиле кылып, дагы бир жолу эрежелерди унутпаңыз. Белгиленген убакыттан көп кийбеңиз. Колуңуз менен тийбеңиз. Атайын ыкма менен таштандыга ыргытыңыз. Анан албетте, маска кийгенге чейин колду самындап жууп же дезинфекция кылуу керек. Маанилүү:
Коомдук жайларда маска кийүү менен сиз өзүңүздү гана эмес, айланадагы бардык адамдарды коргойсуз. Урматтуу туугандар, мен ушуну менен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарылышта дагы 5 кеңеш берем. Көрүшкөнчө, аливидерчи.